Ассаламу алейкум достор. Сіздер менен Шабдан Болотбеков. Жана сіздер менин YouTube баракчамдасыңар. Жакында эле 2 миллион подписчик болду. Деп эле шой бербейм. Тамаша. Так, микрофон бул жакта экен. Микрофон жакын кылып алайын. Кандайсыңар достор? Менде баары жакшы, жүрөм. Азыр жумуштан келатам. Жумуштан үйгө бара жаткан учур. Мен бир челлендж кое бербедим эле, эсиңерде болсоңор керек. Instagramсыз bir ay деген. Бүгүн ошол челлендждин достор 20-күнү өтүп жатат. Жана тема экен деп койгула, Instagramсыз жашаганчы. Ошон үчүн силерге дагы ошол нерсени айтам. Instagramсыз силер да жашап көргүлө. Продуктивность көйүп, жанагындай ар кайсы нерсе менен алектенбей, баягы. То есть ар кайсы нерсе менен алектенип жатам да. Instagram'dan тышкарычы. Ато Instagram соцтармак көп убакыт алчу экен. Дагы эмне дейм достор, ошо силер да көргүлө. Бүгүн 20-күн вообще соцтармакка кире элекмин. Чынын айтсам, бөлөмдүн эмесинен кирдим. Бирок ал менин почтам эмес, жөн эле анын почтасынан кирип, Instagram'да эмне болуп атат көрүп коеюн дедим. Анткени жаңылыктар абдан көп болуп кетиптир. Көрүп, ничего себе деп коем. Ошондой достор, силер дагы бул челленджди кабыл алып көргүлө. Башыңар такыр оорубайт. Дүйнөдө эмне болуп атат? Ким эмне болуп кетти? Австралияда өрттөнүп кеттиби? Же дагы бирдеке болуп атабы? Мен такыр иш жок. Өзүң менен өзүң бактылуусуң. Бирок бөлөк жерлерден да маалымат алып туруш керек. Бирок өзүң менен өзүң болсоң, андан да сонун экен. Бул менин байкашым болуп жатат да. Ошон үчүн ошондой достор. Ойлонуп көрсөм, моногул 2020-жылды ушундай бир эксперимент менен баштасак, ошону полностью 12 айды бөлүп бир ар кандай бир челлендждерге бөлүп койсок кандай болот деп жаман абдан ойлонуп жатам да достор. Мисалы, азыр январда мен Instagramсыз жашадым, бир ай. Анан кийин мен челленджим уже 26-25 январларда өтөт. Андан кийин эле, мисалы, 2-февраль айын дагы бирдеке кылыпчы, мисалы, аудио китеп тынбай бир 30 китеп окуу же ушундай сыяктуу. Анан кийинкисин, мисалы, мартты дагы бөлөкчө бир эксперимент кылыпчы. Андыктан да ойлонуп көрөбүз го кандай болот. Ошондой достор. Ошондой. Эгер видеолор кызыктуу болсо, эми билбейм. Каналыма жазылып койсоңор болот. Мен ишенем то, что бул канал дагы өсөт депчи. Анткени азыр мындай неопределенный контент болуп жатпайбы, өзүм түшүнбөй атам эмне каалап атканымдычы. Элдерге окшоп берки микрофонду алып, зым камераны алып, баазы достор мындай. Башымда өзүмдө эмне болуп жаткан баарын ошо силерге айтып жатам да, ошон үчүн эгерде жаңы жазылып атсаңар же көрүп атсаңар же бир чыгып калса, ошон үчүн жазылып койушуңарды өтүнөм. Жазылып, комментарий жазып. Ошо достор. Күндөн күнгө жакшы видеолорду бөлөкчө, өзгөчө бир контент тартууга иншалла аракет кылабыз. Силер менен болгон мен Шабдан Болотбеков. Пока!